Устаз, сизди жакшы көрөм, Аллах үчүн урушпаңызчы дейт. Сизден кеңеш алып, бир аз жеңилдейин дегем. Быйыл аракет кылып, күзүндө үйлөнөйүн деп аткам. Бирөөнү аябай жакшы көрүп калдым. Айтсам, макул деген, бирок январдын башында турмушка чыгып кетиптир. Азыр угуп, эч нерсеге көңүлүм болбой атат, эч нерсе жей албай калдым. Канча аракет кылсам да, унутуш кыйын болуп атат. Барып өч алгым келип атат, бирок ал нерсени кылгым келбейт. Устаз, урушпаңызчы. Канчалык намаз, куран, дуба кылайын, кылбайын, жүрөгүмөн чыкпай жатат дейт. Жок, биз сизди уруша турган кимбиз, бир тууганыбыз? Урушса, чубак устазыбызга жарашат. Биз азыр эмгек сиңире элекпиз да, көп жакшы эмгектерди кылууну насип кылсын кудайым, чын ыхлас берсин. Бир тууган иним, садагың кетейин, иним, маселе мындай. Эми сиз жашсыз, ошондой жүрөгү таза адамдар бир сүйгөндө жакшы сүйүп, акырына чейин сүйүп калат да, анан ошондой тагдыр эмес болуп калса, албуттанып, ачуу калдырып, туура эмес сезим калат. Аны менен күн бүтпөйт. Кудайымдын жакшылыгы бардыр. Сиз канча намаз окуп, дуба кылдыңыз, ушуну насип кыл деп, бирок кудайым насип кылбады го. Демек, сиз билбеген, сиз жакшы деп ойлогон нерсе да. Куранда келгендей: силер бир нерсени жаман дейсиңер, ал силер үчүн жакшы болот. Бир нерсени жакшы деп ойлойсуңар, анда зыян бар дейт. Сизге зыян бар эле. Сиз ал кызга турмушка чыкканда, балким, жашай албай калат элеңер. Сиз азыр оюңуз боюнча заманаңыз курулуп, асман төбөңүзгө түшүп, жер ойрон болгондой болуп атат. Жок, андай эмес. Кудайым кайра сизди жамандыктан кайтарды. Ал кызды да, балким, сиздин жамандыгыңыздан кайтарды. Сизди күтүп аткан бирөө азыр даарат алып, китеп окуп отурат ал, а сиз болсо кыжырынып отурасыз. Антпеңиз, колго алыңыз, сиз жигитсиз. Манас атабыздын урпагы андай болгон эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөтү андай өтө бир сезимтал болуп кеткен эмес. Колго алыңыз, аракет кылыңыз, түздөлүңүз, илим окуңуз. Кудай илим оку деп атат сизге. Илим окуңуз. Такыба, жакшы такыба, нур десе нур, үн десе үн, көрк десе көрк бар кыз сизди күтүп отурат. Иншалла, тагдырда бир күнү тыз этип жүрөктөр көрүлүшөт, көздөр чагылышат, насип болот, буюрса. Сиз колго алып, өзүңүздү кайра илим окуңуз.